Биздин мейман, биздин экөөбүз ушул жерде аттын үстүндө жүргөн Эркинбек. Үчүнчү орун Жапаров Элимбек. Экинчи орунду азыр майге көрдүңөр, Абакулов Байыш, Базар району, Кызыл Күрдеген Рүстөм балбан, келиңиз. Бияка сотко түшүп коюң. Анан биринчи орунду тапшырган, өзүнүн дагы кошумча сооруну бар. Келечекте, болочокто Чүй областынын ыйгарымдуу өкүлү Момбек зам айыл өкмөтү Максат мырза. Сүрөткө, эстелик үчүн сүрөткө түшүп койгула. Тура, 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 болсуңар. Себеп дегенде, бул сүрөттү эртең айыл өкмөткө, Момбековго жылдын жыйынтыгы менен иш чара мына кагаздарды сактап койгула. Жылдын жыйынтыгы менен балдарга белек бересиңер. Жылдын жыйынтыгы менен сүрөткө тартып койгула. Чоң рахмат, чоң рахмат. Келгиле. А, балдар, жылдыз өрүсү менен ооруп алгыла. 9-майда силерди жыгылгандар күтүп алат. 9-майда Ноокендин центрде болот.